Кудай буюрса, жакынкы арада бүтөйүн деп калды. Жана андан тышкары дагы бул жерден көрүп кетсеңиздер болот, мынакей атайын коммуникационный, вентиляционный шахталар дагы кирпичи көтөрүлүп, бүтөйүн деп калды. Дагы бир баса белгилеп кетчү нерсе: биздин подъездде сиздер соседтериңиз абдан көп болбойт. Бир подъездде, бир этажда сизде төрт эле квартира бар: бирөө эки однушка, бир эки бөлмөлүү батир жана ошондой эле үч бөлмөлүү бир батир. Биз азыр ЖК Ала-Тоонун тогузунчу этажына, чатырына көтөрүлдүк. Мынакей, бул жерден өзүңүздөр көрсөңүздөр болот, лифттин каркасы толугу менен бүткөн жана ошондой эле вентиляционный шахталар толугу менен бүткөн, жада калса утеплениялары бүтүп, кирпичтери коюлуп, бүтөйүн деп калды. Биз сатуусун жаңы эле баштадык. Ошол себептен сиз азыр квартира алам деп ойлонуп жүргөн болсоңуз, азыр чечим чыгарып, азыр келсеңиз, каалаган квартираны каалаган этаждан тандап алганга толук мүмкүнчүлүгүңүз болот.